Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов тирүү болгондо быйыл 88 жашка чыкмак. 12 декабрь күнү алып жазуучунун туулган күнүнө карата Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясында Айтматов окуулары 2016 эл аралык илимий практикалык конференция өз ишин баштады. Конференция кыргыз элинин сыймыктуу уулу, залкар жазуучу, даанышман ойчул, гуманист Чыңгыз Айтматовго жана Ысык Көл форумунун 30 жылдыгына арналды. Конференцияга Казакстан, Өзбекстан, Кытай, Россия, Түркия жана башка мамлекеттерден окумуштуулар келишти. Tabii Cengiz Aytmatov Türk dünyasının yüz akı bir değerimiz. Bizim son dönemlerde yetiştirdiğimiz en büyük yazarlardan, düşünürlerden, mütefekkirlerden bir tanesi. O bakımdan gerek Türkiye'de gerek Türk dünyasının diğer toprak parçalarında, vatanlarında, ülkelerinde çok ciddi manada ele alınması gereken bir değer. Kırgızistan bunu son zamanlarda ciddi manada değerlendiriyor ve dünya gündemine taşımaya gayret ediyor. Biz de bu çalışmanın içerisinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Конференциянын катышуучулары өз макала баяндамаларында Чыңгыз Айтматовдун көркөм жана публицистикалык чыгармаларын окуп үйрөнүү, тереңдетип изилдөө көп катмарлуу жана көп багыттуу экендигин белгилешти. Иш-чаранын алкагында Айтматовдун Асыл ой берметтери китебинин бет ачары да болду. 20-нчы кылымдын улуу жазуучусунун чыгармачылыгына арналган эл аралык илимий практикалык конференция 13 декабрга чейин уланып, аягында резолюция кабыл алынат. Ошол эле күнү Чыңгыз Айтматов атындагы кино үйүндө Айтматов жана кино деген аталышта DVD коллекциясынын бет ачары болуп өттү. Мы создали, выпустили DVD коллекции из произведений Чыңгыз Төрөкулча Айтматова, где не у нас в Кыргызфильме, Национальной студии Кыргызфильме снимались, а в других киностудиях 8 фильмов Турции, Армении, России. В телефильмах и телевизионных проектах. Вот 8 фильмов мы выпустили в этом году, DVD-коллекции. Это мы заказали в Москве. И вот этот из Золотого фонда произведения Чыңгыз Төрөкулча Айтматова. Сегодня у нас 4 часа в Доме кино имени Айтматова. То есть свой дом Айтматова будем проводить вот эту презентацию DVD-коллекции. Иш-чаранын алкагында Чыңгыз Айтматовдун 40 жылдыгына арналып 1968 жылы режиссер Изя Гернштейн тарабынан тартылган Чыңгыз Айтматов аттуу тасма көрсөтүлдү. Аталган DVD-коллекция Кыргыз Республикасы Маданият, Маалымат жана Туризм Министрлигине караштуу кинематография департаментинин колдоосу менен чыгып, ага жазуучунун чыгармалары боюнча экрандаштырылган 8 фильм камтылган.